يا حامل القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، كوثر، فصل لربك وانحر، وانحر، وان، وان، нун тамгасынан кийин ичкертүү белгисин койгондой. فصل لربك وانحر، وانحر، إن شانئك هو الأبتر. أب، قلقلة، قلقلة، أب، أب. Эриндер бири биринен чакып кетиш керек. هو الأبتر. Кайталайбыз. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. أعطى، طا، طا، жоон окуйбуз. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. إنا أعطيناك ال، كال، ال дегенде эл же болбосо лям тамгасынан кийин ичкертүү бергендей жумшак, анан жука, ичке кылып токтотуш керек. إنا أعطيناك الكوثر، كوثر، كو، كو. Вауды айтканда, вау тамгасын айтканда ооз көңдөйчө, төгөрөкчө болуп, эриндер бири бирине тийбей. إنا أعطيناك الكوثر. Байкасаңыздар, аяттардын бүт баардыгынын аягы ро тамгасы менен бүтүп атат. Жаттаганга, кайталаганга дагы аябай жеңил, анткени үч аяттан турат, өзү аябай кыска. Көпчүлүк намаз окуганга Вал Аср сүрөсүн, Каусар сүрөсүн, Ихлас сүрөсүн жаттап алып, башка сүрөлөрдү жаттаганга чейин ушул сүрөлөр менен намазды токтотпой, каза кылып өткөрө бербей, ушул менен окуй бериш керек, ушул сүрөлөр менен. А улам күндөн күнгө бирден, жумасында бирден сүрө жаттаганда дагы бир айда биз төрт сүрө жаттап коебуз, буюрса.